Джапаров ЖРТ-дан мықты бал алғандарға алтын сертификат тапшырды. Жоғарғы соттың залында есін жоғытып қиқырған айым. Жоғарғы кенештен депутаттары каникулға аттарады. Саламатсыздар ба, Бизон медиа порталының көрушілері, назарыңыздарда күндің орынды жана маанилүү жаңылықтарын баяндаған айтмақчы программасы аны мен Айперешен Кулова алып барам. Биз менен ақырғы хабарлар менен хабардар болыңыз. Президент Садыр Жапаров жалпы республикалық тестерлеуінің жиынтығы бойынша ең жоғарғы ұпай топтоған орто мектептер менен лицейлердің бітірушілеріне алтын сертификат тапшырып, мектепті игіліктүү бүтүшү менен құттықтады. Поздравляю, братуха! Алған билимиңер, топтоған тажрыйбаңар, ата мекен үшін пайда алып келгендей болсын. Сіздер ушул тапта келечек кесибиңерди тандап, улуу мақсаттарды алдыға қойып, бағытыңарды анықтап алғаныңыздарға толугу менен ишенем. Если вы нас подведете, я вам не прощу. Бүгүнкү игиликке жетүү үчүн сиздер бөөк кезден, биринчи класстан тартып талпынып, мына минтип аң сезимди, айкын максатты, ар тараптуу инсан болдуңуздар. Бекеринен кыргыз билимдүүгө дүйнө жарык, билим сизге дүйнөн караңгы дебесе керек, деди Жапаров. Хорошо сказано, лучше не сказать. Айтмакчы, президент балдардын ийгиликке жетишине мугалимдер менен ата-энелердин салымы зор экенин айткан. Ал ЖРТ-га катышкандардын кыйла бөлүгү чет мамлекеттердин алдыңкы университеттеринен өтөрүн, бул өлкөнүн билим берүү системасынын олуттуу потенциалын көрсөтүп турарын белгилеген. Ты на ушко скажи, куда мне этот потенциал? 17 жылдын ичинде 700-дөн ашуун бүтүрүүчү жалпы республикалык тестирлөөнүн артыкчылык сертификаты менен сыйланган. Албетте, алар республиканын жаш муундарынын элитасы, биздин сыймыгыбыз, келечегибиз, деп кошумчалады өлкө башчысы. Ой, силер накта сыймыгы кыргыздын жигиттерисиңер. Президент бүтүрүүчүлөргө ден соолук, ийгилик каалап, кандай гана кырдаал болбосун, адам бойдон калгыла деген кеңешин берди. Ең башкысы, қандай ғана қырдал болбосын, адам бойдон қалғыла. Соц тармактарда жогорку соттун залында белгисиз айым эсин жоготуп кулап, андан кийин катуу кыйгыра баштаган видео тарады. Куралдуу күчтөр белгилегендей, ошол учурда насыя иши каралып жаткан. Июнда сот отурумунун катышуучуларынын бири Жумаделова жогорку соттун чечими жарыялангандан кийин кыйкырып, сотту өлтүрөм деп коркутап, андан соң өзүн өлтүрөрүн айткан. Андан кийин соттун залындагы микрофонду сындырып, терезени чагууга аракет кылган деп айтылат маалыматта. Вообще не трогай меня, истеричка! Жыйында сулуулук дүйнөнү сактайт деп боюнуп олтуруп, курут жеп, жогорку кеңештин депутаттары быйылкы сессияны жыйынтыктап каникулга тарады. Регламентке ылайык, алар мектеп окуучулары сыяктуу эле 1 сентябрга чейин эс алууга кетишет. Бирок кезексиз жыйындар болуп турары айтылды. Это лучшая работа в мире. Лучшая работа в мире. Лучшая работа в мире. Вице-спикер Нурбек Сыдыгалиев төрага Талант Мамытовтун кайрылуусун окуп берди. Жаңы конституция кабыл алынганына байланыштуу бир топ мыйзамдарды шайкеш келтирүү зарылчылыгы бар. Ошондой эле ковид илдети күч алып турган чакта кезексиз сессия өткөрүү тууралуу сунуш келип түштү. Жок, жаман ойлоңуздар. Ошондуктан кезексиз сессияны 5 июлдан 30-уна чейин өткөрсөк туура деп эсептейм деген кайрылуусун жеткирди. Ошондой эле ал 131 мыйзам, 615 токтом кабыл алынып, 22 депутаттык комиссия иштегенин белгиледи. Вы меня извините за простоту выражения. Это значит, отработал в деревянный макинтош и поехал, что ли? Ушуну менен айтмакчы, программабызды жыйынтыктайбыз. Бизди соц тармактардан көрүп, акыркы маалыматтар менен таанышып туруңуздар. Бизон KGZ сиздер үчүн дайыма онлайнбыз. Кийинки чыгарылыштан амандашканга чейин сак саламатта туруңуздар.